Сооротуучу Кудай. 21-май. Азыркы жердин жана адамдардын акыбалы Кудай каалагандай эмес. Күнөөнүн бийлигинин астында, күнөөнүн айынан, Кудайга баш ийбестигинин айынан адамдар түбөлүк тозокко бара жатышат. Бул маселени Кудай өзү эбак эле чечкен. Ал өзү адам болуп келип, адамзаттын күнөөсү үчүн айкаш жыгачка кадалган. Демек, тозок азабынан куткарыла турган жол бар. Ага ишенип кабыл алуу гана керек. Ыйса Машаяк айкаш жыгачта мен үчүн өлгөнүнө ишенем. Ушул күнгө чейин жасаган күнөөлөрүмдү кечир, мени кабыл ал деп чын жүрөктөн сыйынган ар бир адам куткарылат.